Канбера кичинекей тоолор менен курчалган кооз өрөөндө жайгашкан. 805,6 километр квадрат аянтты камтыйт. Шаардын тегерегинде бадал, кургак эвкалипт койлорунун, кооз шалбаалардын, саздак жерлерден жана эвкалипт саванналарынын аралашмасы жайгашкан. Бул аймактан ар кандай дарыялар жана суулар агып өтөт. Камберанын чогордосуна жайгашкан Бирли Гриффинин көлү Молонго дарыясындагы жасалма дамбадан пайда болгон. Платина курулганга чейин Австралиянын борборунун аймагын суу каптап турган. Канбера Сидни менен Мельбурндун ортосунда Австралия шектештигинин борбору болуу укугу үчүн болгон сынактын натыйжасында курулган. Узакка созулган талаш тартыштардан кийин 1908 жылы талаштуу мегаполистердин ортосунда жаңы шаар куруу чечими кабыл алынган. Келечектеги борбордун аймагын тандап алгандан кийин Австралиянын өкмөтү шаардын эң мыкты дизайнына сынак жарыялап, ага дүйнөнүн бардык бурчунан архитекторлор катышкан. Америкалык архитектор Уолтер Бирли Гриффиндин бак шаар концепциясын чагылдырган долбоору жеңүүчү деп табылган. Таланттуу инженер жаратылыш менен толук шайкеш келген жаңы шаар курууну чечкен. Өзүнүн долбоорун түзүп жатканда Гриффин аймактын бардык ландшафтык жана климаттык өзгөчөлүктөрүн ушунчалык чебердик менен эске алгандыктан шаар курчап турган жаратылыш менен абдан гармониялуу байкалышкан. Белгилей кетсек, Канбера долбоору шаар куруу боюнча дээрлик бардык окуу китептерине заманбап мегаполис менен жапайы жаратылыштын идеалдуу айкалышы катары киргизилген. Шаарда көптөгөн парктар жана бакчалар бар. Борбор калаанын райондору бири-биринен жашыл аймактар менен бөлүнүп турат. Ар бир дарак, ар бир шагыл архитектордун планынын бир бөлүгү окшойт. Шаарга дүйнөнүн ар кайсы бурчунан 12 миллионго жакын бак дарагы отургузулган. Австралияга тааныш эвкалипт дарактары менен катар бул жерден жапон сакурасын, орус кайыңдарын, ийне жалбырактуу дарактардын ар кандай түрлөрүн, чынар, бадам дарактарын кездештирүүгө болот. Канбера бир нече райондордон турат. Алар эң чоң түндүк Канбера жана түштүк Канбера.